Алейкум ассалам. Эй, Нурзаман баатыр, келип калдыңбы? Жакшы келдиңби? Ооба. Ай, молодец. Канчанчы? Төртүнчү класс окуйт элең, а? Жакшы окуп атасыңбы? Ооба. Мен сени көрүп туруп, эмнени эстедиңиз дебейсиңби? Сурайсыңбы ошентип? Ооба. Мен дагы сендей кичинекей кезимде ошентип кар жиреп мектепке барчу элем. Кең Суу деген айылыбыз, менин азыркы кичи мекеним айыл. 0,5 метр, кээде 1 метр кар түшөт эле ушу бала кезибизде. Анан ал убакта трактор менен убагында мындай жолду ачып бербейт эле. Трактор эми айылдуу жерде тракторлор да жок да, даяр турган тракторлор. Анан ошентип сен окшоп жиреп, кар жиреп мектепке барат элем да. Ошону эстедим да, кичинекей кезим, сендей кезимде. Азаматсың, молодец. Кел, отур. Компьютер колдонгонду билесиңби? Билбейсиңби? Үйрөнө элексиңби? Анда үйрөнөсүң. Могул сага менин атыман ноутбук белек. Компьютер да. Түшүндүңбү? Телефон колдонгонду билесиңби? Ооба. Эмне телефонуң бар? Телефон жок. Телефонуң жокпу? Атаңдын телефону барбы? Мамаңдыкычы? Бар. Анда могуну үйрөнөсүң, компьютерди, макулбу? Үйүңө апарып коюп аласың. Интернет барбы айылыңарда? Ооба. Апаң менен атаңдын интернети бар да, телефондорунда. Футболду жакшы ойнойсуңбу? Нападающийсиңби же защитниксиңби? Нападающий. Нападающий? Ой, молодец. Анда сенден бирдеме чыгат экен анда. Мына, могу топ сага белек. Мынакей. Мектепте балдар менен ойнойсуң, э? Бул болсо китеп, Уңгу жол. Улут эми Уңгу жол деген китеп мына. Биздин берген, элге берген багытыбыз. Муну дагы окусаң болот. Өзүң окуй албасаң, эжейлериңе берип кой, эжекелериң окусун, э, макулбу? А бул ноутбук жеке өзүңө. Мен телефонду эмне үчүн сурап атам сенден? Колдоно аласыңбы десем, ооба дедиң, бирок телефонуң жок экен, э? Мен анда сага өзүмдүн эски телефонумду берейин, колдонуп жүргөн. Эски телефон деле бир эме марка, азыр 17 чыкты беле? 17 чыкты. 17, 16 айфон, э, макулбу? Колдогонду үйрөнүп аласың. Ооба. Апаң менен атаң үйрөтүп коет, э? Жалаң бешке окуйсуң, э? Ооба. Азаматсың. Өзүң колдонгун, э, макулбу анан? Ооба. Ал аябай жакшы телефон, баардык операцияларды кылат. Видео монтаждасаң болот, түз эфирге чыксаң болот. Апаң менен апаңа тарттыр дейт, э, макулбу? Макулбу? Мен Ооба. айтасың, сураса, биз колдонолучу десе айтасың. Жок, бул деген жеке мага берген подарок президенттин деп, макулбу? Тамашалап атам эми, апаң менен атаң кеңеш.